Assalamu alaikum урматтуу Tez Кабар каналынын көрөрмандары, кутмандуу күнүңүздөр менен. Барыңыздарды бүгүнкү улуу жеңиш майрамыңыздар менен чын жүрөктөн куттуктайбыз. Tez Кабар каналы бүгүн сиздерге Чүй облусунун Сокулук районуна караштуу 1-май айылынын дачасындагы сатыла турган үй боюнча маалымат берет. Биздин канал менен чогуу болуп, аягына чейин көргөнгө ашыгыңыздар. Бул маңдайдагы айыл конуш 1-май айылынын дачасы. Ушул Сокулук дарыясынын чыгыш тарабы 1-май айылынын дачасы болуп саналат. Ал эми дарыянын батыш тарабында трассанын батышындагы айыл 1-май айылы болуп саналат. Ал эми биз турган жерден бул трассаны бойлой же трасса менен ылдый дарыяны ээрчип ылдыйга түшө турган болсоңуздар, темир жолдон өтүп түз жүргөндө аралыгы 5 же 6 километр аралыкта Сокулуктун центрине барасыздар. Ошол жерден биз темир жолдон өтүп жогоруга Сокулук дарыясын ээрчип бойлой 5-6 километр аралыкта чыктык. Буюрса сиздерге 1-май айылынын дачасындагы үйдү көрсөтүүгө аракет кылабыз. Бул 1-майдын дачасындагы үйлөргө өтүүчү көпүрө, жөө өтүүчү көпүрө. Ал эми дарыя болсо жогорудан тоо тараптан шарактап агып келген Сокулук дарыясы. Тоого жакын мал чарбачылыгына жана дыйкан чарбачылыгына ыңгайлуу болгон айыл. Буюрса сиздер сатыла турган үйдү көпүрөдөн өтүп оң жакка бурулуп 3-үчү үйдү көрөсүздөр. Унааны коюп биз жөө өтүп баратабыз. Дарыяны шарактап агып жатканы сиздерди түнү күнү ырахаттандырып, жагымдуу маанай тартуулап турат. Сатыла турган үй маңдайдагы ортодогу үй. Ошол үйгө баралы, үй ээлери күтүп жатат. Биз келип калдык. Мына ушул үй. Көрүп турасыздар, бүт көчө тарабы пескоблок менен тосулган. Дарбазасы дагы ачык турат. Үйдүн ээси эжебиз бул жерде менин жанымда. Саламатсызбы? Саламатчылык. Катуу сүйлөйсүз. Саламатчылык. Канча сотук жер участка? Ар бир участок 4 сотуктан. Ар бир участок 4 сотуктан. Канча участок ошондо? 3 участок. 3 участок болгондо ошондо жалпы 12 сотук чыгабы? 3 башка документтеби? 3 башка документ. Бул жакта өзүнчө бир ворота коюлуптур, Оо, тиянан воротасы бар. Дарыя тараптан дагы чыкса болот экен. Бул жагы өзүнчө бир участок окшойт, Оо. Анда бир чекеден көрө берели, көрүп турасыздар, пескоблок менен тосулган. Бул жактан эмне бизнес баштаган белеңиз? Магазин салалы деп токтоп. О, комок магазин дең. Недостроен экен. Ушул жерде эшик коюлат, буюрса 2 бөлмөлүү экен. Ичкерисинде 1 бөлмө, ал эми сырткысы 1 бөлмө. Ичи сырты шыбалган, стяжка болгон. Толук ремонтун бүтүрүп алсаңыздар, буюрса ушул дача айылын бага турган дүкөн болот. Андан ары жүрөлү. Бул жерде 2 чоң дарбаза турат. Гаражбы? Гараж. Гараж устакана болобу же? Жок, гараж. Жөн эле 2 унаа бата турган гараж кылып турсуз да? Көрөлүчү? Кеңири турбайбы? Азыр унаанын дөңгөлөктөрүнөн баштап запчастарына чейин ушул жерде турат экен. Атайын текчелер уюштурулуптур. Потолок тыныкі менен жабылган, темир каркастар тургузулган, пескоблок менен салынып тур. Ал эми полу болсо стяжка болуптур. 2 дарбазадан 2 унаа кире турган жай бар экен. Биз андан ары жүрөлү. Бул жагы өзүнчө участка экен. 4 сотук деп айтты. Ортодон бөлүнгөн болсо керек. Азыр темир каражаттар бүт ушул жакта экен. Биз айткан дарбаза мына көрүп турасыздар. Бул жагын өзүнчө сатып алып, жыйнаштырып эле ордуна үй салып алсаңыздар болот экен. Эң жакшы жери природная зона. Биз бул жагын толук көрүп чыктык. Мына бул жерде калитка турат. Үй жака ушул жактан өтсө болот экен да. Биз кайталы анда үйгө негизги дарбазадан кирели. Гараждын артындагы огородту дагы толук көрдүңүздөр. Сатыла турган үй мына ушул үй. Бул үйдүн узун турасы канча чыгат эже ошондо? 12-8. 12-ге 8. Сыртынан караганда пескоблок менен салынгандай. Бирок
Кээ бир жерлеринде бышык кирпичти көрүп атам. Эмнеден салынган өзү? İçinen bir sıra eme verilgen de sırtı peskablok. Сырты пескоблок, ичи бышкангыч. Ortasında eme var. Ортосунда эмне? Жанагы. Пенопласт утепление болуп тур да? Көрүп турасыздар, крышасы оцинкованный тынык менен жабылган. Көчө тарабы пескоблоктон дубал. Ал эми дарбазадан төр жагы чыгыш тарабына чейин, бурчка чейин тынык менен тосулган, тосмо болгон. Биз огородко кирип баратабыз. Бул үйдүн короосу. Киргенде көрүп байкап турасыздар, жакын койгондо 7-8 унаа бата турган орун бар экен. Ал эми ачык түстөгү пластик каражаттарынан жабылган крышасы бар навес. Жакшынакай экен. Биз эми үйгө кирели. Үйдүн негизги астанасы ушул жер. Биз үйдүн ички бөлмөлөрүн толук көрүп чыгалы, анан башка жагын сиздерге көрсөтөбүз. Биз менен чогуу болуңуздар. Бисмилла. Келечектеги сиздердин үйүңүздөргө кирип баратабыз. Ремонту жакшы го, эже? Мына киргенде эле эшиктен байкалып турат. Сапаттуу эшиктерди коюп турсуздар. Бул жер прихожка, же болбосо кандай деп атасак? Прихожка эле дейм. Прихожка эле болот экен да? Печка дагы коюлуп тур бул жерге. Таш печка го, Кышында ушуну жагасыздарбы? Ушуну жагабыз. Бул эмне кылат? Үйдү жылытабы? Полный ыстат. Тамакты да жасайсыз. Тамакты жасайбыз, бүт şey. Отоплениянын трубасы ушул жерден кеткен банда. Кандай? Отопление жок, ушу менен ысыйт. Ушун менен. Бүт ысыйт. Аябай ыстат. Аябай ысытат. Мына таштар дагы ысыса керек. Бүт ысыганда могу жак бүт кетет. Полный. Абдан жакшы. Биз бул бөлмөнү көрүп чыктык. Эми андан ары өтүп кухняга кирдик. Бул кухня бөлмөсү. Узун туурасын айта турган болсок, 3-кө 4, 12 метр квадрат чыгат. Кухня эмеректери коюлган, холодильник турат бул жерде. Чай ичүүчү орундук, гүлдөр коюлган, пластик терезе. Ал эми дубалды көрүп турасыздар. Моющий обойлор. Потолок гипсокартондон жасалыптыр. Ал эми кооз люстра коюлган. Бул кухня болду. Эгерде кухнядан батыш тарапка түз кире турган болсоңуздар, бул жак менимче зал болсо керек, мейманкана. Мейманкана көрүп турасыздар. Ачык түстөгү обойлор менен жасалыптыр. Көчө тарапта чоң пластик терезе коюлган. Ички ремонту жакшы. Ал эми полду караңыздар, кадимки ламинат пол. Биз эми бул бөлмөнү дагы көрүп чыктык. Кайра артка кайтып, жанагы эле кухнядан солго бурулганда мындай арка тибиндеги эшик коюлган. Ушул жерден солго бурулуп кирсеңиздер, бул ортодогу холл. Эс алуучу, маектешүүчү, ушундай отуруп телевизор көрүүчү бөлмө. Бул бөлмөнүн туурасы 4 метр, ал эми узундугу 5,5 метр чыгат экен. Көрүп турасыздар, пол жанагы бөлмөнүкүндөй эле ламинат. Дуал көрүп турасыздар, сары түстөгү обойлор менен жасалган, занавеска коюлган, терезелери пластик. Ал эми потолок жанагындай эле гипсокартон менен мына ушундай кооз жасалыптыр, краскаланган, люстрасы коюлган. Ушул бөлмөдөн солго бурулуп кире турган болсок, бул эмне болгон бөлмө? Детский бе? Детский экен. Туурасы 4 метр, узундугу 4 метр, туурасы 3 метр. 12 метр квадрат чыгат. Ички ремонту жакшы. Потолок армстрон каражаттарынан жасалган. Полу болсо жанагы эле бөлмөлөрдүкүндөй окшош. Эми холдон батыш тарапка киребиз. Батыш тараптагы төрдөгү бөлмөгө кире турган болсок, бул спальня болсо керек, Бул спальня бөлмө экен. Туурасы 3 метр. Узундугу деле 3 метр экен. 3-кө 3, 9 метр квадрат чыгат. Ички ремонту жакшы. Кызыл түстө жасалыптыр. Потолоктун дагы абалы жакшы. Караңыздар, люстралар ар бир бөлмөгө өз-өзүнчө башка кооз люстралар коюлуп, полу болсо ламинат. Ал эми эшиги бардык бөлмөлөрдүкү ушундай жаңгак түстүү сапаттуу эшиктер. Сиздер менен чогуу үйдү көрүп чыктык. Эми биз үйгө жанаша салынган кошумча курулуштарды көрөлү. Навес дагы Г-образный формада үйдү айланып жасалыптыр. Мына бул жерде эмне бар эже? Баня. Баня, иштейби? Иштейт. Постоянно жагып иштетип турасыздар. Бул жерден от жагылат экен. Бул жагы баня, чечинүүчү жай. Андан ары кире турган болсок, жуунуучу жана парилкасы. Иштейт экен. Пол көрүп турасыздар, кафелден жасалган. Биз баняны сиздерге көрсөттүк. Эми
Бул жери өзүнчө бир навес. Анын жогору тарабында очоккана салыныптыр. Очоккананы дагы өзүнчө үй сыяктуу эле чоң кылып салыпсыз да, Тапчан кылабыз. Тапчан кыласыздар. Аянты кеңири экен, чоң очоккана. Той топурда ушул жерде кызматчылар нары кыймылдап, бери кыймылдап, мына бул очоктордо шарактатып, шорпону кайнатат. Канча казан? 2 казан. 2 казан. Канча литрлик казандар бар? 120. 100-120. Анан кичинекей казандарды койгонго атайын печке коюп турусуз, моорусу сыртка чыгып кетет экен. Потолок көрүп турасыздар. Тыныке менен жабылган, ичи шыбалган, стяжка болгон, тапчан койсо баары сонун болот. Анан жанагы гараждын аркасындагы огородко чыга турган калитка эшик ушул жерде. Эми огородду көрсөтөлү. Бактаракты бир чекеден көрсөтүп берели. Мына бул эмне эже? Дуп окшойт, Бул дуп. Дуп экен. Өтө жакшы да. Ар бир үйдүн алдында дуп өсүп турса, баняга жөнөгөндө бир чекесинен шыпыргыдай ороп алып эле парилкага алып кете бересиздер. Алмалар турат. Алмалар бул летний 3 түп алма летний. Эрте Эрте бишат да. 3 түп. 3 түп алма экен. Анын арагында кадимки жайдары биздин кара гилас. Көп экен, канча 5-6 түп бар экен. 5-6 түп бар. Жыш жайгашып. Ар жагында слива бар. Слива да барбы? Чоң-чоң. Алкор деп коет го ошондой слива. Чыныгы дача экен да сиздики. Серкинчек, балдарын ары бери ойноп турат. Өрүк, абрикоспу? Абрикос. Коросу кызарып калып турго. Абрикос. Теректер, Теректер бар. гүлдөр көрүп турасыздар. Роза, гүл, бүт бар. Роза гүлдөр. Бул жагында 4 жылдык. ажаткана бар экен, Дараткана. Ак кайың да бар экен. Сирен гүлдөрү. 3 түп ак кайың бар. 3 түп ак кайың. Теректер дагы ишке жарап калыптыр. Бийик өсүптүр. Көлөкөнү түшүрүп турат экен. Бул жерде алма. Превосход булар. Алма баг экен да бул жагы. Полукарликтер. Полукарлик алмалар көрүп турасыздар мына. Полукарлик мына ушундай болот. Полукарлик алма. Түшүмүн жакшы эле алып атасызбы? Аябай. Шумду калат. Шумду калат дейт. Булар болсо көрүп турасыздар, алмурут. Алмурут 4 түп бар. 4 түп алмурут бар экен. Андан ары малина да бар экен да? Малина да бар. Малина, Карагат бар. карагат бар экен. Бу да таластын жыттуу карагаты. Таластын жыттуу карагаты. Баары бар экен. Караңыздар, жыргап жашаганга шарт бар, мүмкүнчүлүк бар. Ал эми бул жагы тооккана, отункана жана көмүркана. Бул фундамент ушу. Бул эми эски фундамент экен, Сиздер, урматтуу Тез кабардын көрөрмандары, Сокулуктун жогору тарабындагы 1 май айылынын дачасынан дарыянын боюнан сатыла турган үйдү көрдүңүздөр. Баасына токтололу. Баасы канча болот эже? 32 миң деп атам. 32 миң доллар деп атасыз. Түшүп бересизби? Түшөм го. Канча түшүп бересиз? 2 миңдей түшөм. Сүйлөшөбүз, Сүйлөшөбүз. Мына эжебиздин оюндагы уктук документи кандай? Ошондо 12 сотук болсо, общий. 3 башка кызыл китеп. 3 башка кызыл китеп. Документтери так. Варианттары барбы жокпу? Бар. Варианттары кандай? Рассрочка кылабызбы, же унаагабы, же квартирагабы? Өзү эмне үчүн сатып атасыздар? Биз ушул таласка кетсек деп атабыз. Таласка кетсекпи деп атасыздар. Ошон үчүн сатып атасыздар. Бул жерде канча жыл жашадыңыздар? 17 жыл жашадым. 17 жыл жашадыңыздар. Местный болуп калыптырсыз го, Местныймын. Уктуңуздар, 32 миң доллар кеми бар. Эгерде мүмкүнчүлүк болсо, акча жетсе сүйлөшүп көрүңүздөр. Бул үйдү сатып алып койсоңуздар, Сокулуктун жогору тарабында жайгашкан айылда бардык шарты бар экен. Эми бир чекеден айтып берем. Бактарак, огород, навес, көмүркана, тооккана, очоккана, тапчан, баня, гараж, таза суу. Таза суу демекчи, таза суу кандай? Өзү 180 метрден чыгат артезианский вода. Кандай дейсиз? 180 метрден чыгат артезианский вода деп коет. Биздин дачада эле бар. Сиздердин дачаңыздарда 180 метрден болсо өтө таза, өтө муздак чыгат турбайбы? Эң таза суу. Эң таза суу. Анан дарыядан эле сүзүп иче бересиздер. Жок, дарыядан биз жанагындай баня саняга мотор менен эле. Алып иштете бересиздер, Мотор коюп коебуз. Абдан жакшы. Бул жерде эми газ жок болсо керек. Газ келет деп атат жакында уже. Договор түзүп атат. Газ келет турбайбы? Газ келсе город болуп калат экен анда. Газ келет. Телефон номерлерин жазып алыңыздар. 0557 45 45 69.
0556 99 55 24. Al эми 3-cü номер 0705 01 08 72. Ушул телефон номерлерде WhatsApp'тар иштейт. Түнү күнү жооп берсе болот. Анда аракетиңиздерди кылыңыздар. Биз кайталы Тез кабар каналы аркылуу сиздер бүгүн Сокулук районундагы 1 май айылынын дачасынан сатыла турган үйдү көрдүңүздөр. Тез кабарды издегендер 0558 86 00 11 номерлерин терсе болот. Көрүшкөнчө.